Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 30 апрель 2025 жыл, Ноокат Арал мал базарында. Туугандар, сиздерге бул чыгарылышыбызда чөп, саман, беде, пресстердин баасын чогуу билебиз. Бири бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин Байкеш каналына сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду өз убагында, буюрса, чыгарып турабыз. Чөп, пресстин баасы кандай болуп калды? 2 жумадан бери тартып чыгара элекпиз. Чогуу көрөлү, туугандар. Бизди колдоп, лайктардан басып туруңуздар. Мынабу сатылган окшойт, азыр сурайлычы. Канчадан болду? 120, 120 дедиңизби? 300. 320 дедиңиз да. Ошону айттым да. Кайра сурап атпаймынбы? Беде. Канчанчы орун бул? Экинчи орун. Экинчи орун. Ассаламу алейкум. Саман кимден экен, аба? Бул канча бул? 170тен аштык. Бул арпабы же будайбы? Арпа. 170тен ашып бердик азыр. Мына пресс, машинаны коюң сразу. Мына булчаба? Бул эсмер сатып. Канча бул? Бул 230 сом. 230 сом. Болбосо бир багын 200дөн берем, түшүрүп берем. Мына чөп ким экен, а? Чөп, чөп. 250ден. А, 250дөнбү? Жакшы. Мына саман кимден экен? Канча пулу? 150. Бул арпа же будайбы? Арпа. Каяктыкы бул? Өзгөн. Жакшы. Мына кимден экен, сиздерденби, шеп? Бул канча экен бунун? Бул кандай чөп бул? 280 кеми бар дейсизби? 280 кеми бар дейсизби? 280 кеми бар. Жакшы, одан берсин экен. Саман канчадан болду? Ол не дегениңиз ол? 200 сом. Ана. Шу чөп саткандарга болмат дебесин да. Өтө кырына чыгып атат. Ассаламу алейкум. Кимден экен мына беделер? 200дөн. Ана коюсу үстү. А, мына 200 сом ба? Мына өзүчө бедел таза. 300 сом. Аха. Шавкат, мен кеттим болмаса. Содан берсин. Ассаламу алейкум. Беде канча экен, ака? Беде 400 сом. Орулгандагыдай го, а? Көкмөк. Жакшы сактаппыз да. Бул канчанчы орун экен, ака? Экинчи орун. Экинчи орун. Жалбырактардагы шол бойдон экен, э? Бул каяктык экен, ака, бул? Төмөйүн. Төмөйүн. Номер калтырабызбы? Калтырабыз. Айтып кое бериң. 0222. 84 31 90. А, жакшы. Содан берсин, ака. Мындай таза бедерлер ташып түшүп киши чала бериңиздер. Ооба, ушундай экен. Ассаламу алейкум. Кимден экен мына чөп, бедеби? Канчадан булар мынау? Экспорт окшойт алай бул, а? Ошондой окшойт. Же бедеби? Бул телефондон уялып айтпай атат бул. Кантип эле эси жок деп койду. Ушу чөп саткандарга нысап берсин да. Ассаламу алейкум. Кимден экен беди? Бул канча экен? 350 ками бар. 350 кеми бар, аз жакшы. Мыналчы, бул кимден? Эмне экен бул? Бул ham беде экен. Бул канча экен бул? Бул чоор алаш экен, 280 сомдон. 280 сомдон, аз жакшы. Кеп канчадан булар? 240. Бул чөппү же беде аралашпы? А? Биринчи орун беде. А, биринчи орун беде. Байкейжиби? Ооба. Жакшы. Саудаңыз берсин, ака. Ассаламу алейкум. Чөп канча экен? 250 сом. 250 сом. Беде канча, ака? А? Сүйлөбөйт го. Майлам. Күн ысып өтпөй туруп булардан жени келип калды дейм да. Турган сайын. 70'den pul verem diyen dur. Ümmü Hüseyin tavakkeli. Канча 70? 170 bi? Gene bu. Benim bundan bir som 2 som qo'shini maylilaman sizga nima qilib. Bo'lsa barakan ayting. Yo'q. Yo'q. Sizdan bir yo'lni nima qilmay. Men siz taraf bo'lib nima qilaman. 170'den bi? Bor barakan. Bo'shayman shu yerda bo'lib turib. 170'den. Yaxshi. Bede канча экен? Bede 250 som. Жөн айт. Чорлаш. Ha, болду. Жакшы. Канчадан берип калды? Туугандар, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун. Бири-бирден лайкты басып коюңуздар. Комментарий калтырып буюрса.